Тиш жуугуч щетка, тиш тазалоочу жип жана ар кандай каражаттар анын сакталышын камсыздайт. Бул абдан жакшы. Бирок тиштерге керектүү заттарды берүү менен туура тамактансак, ооз көңдөйүнө тиешелүү ар кандай оорулардан алдын алабыз. Ошондой эле ооздон чыккан жагымсыз жыттардан арылабыз. Ар бир жеген тамагыбызды кылдаттык менен карап кабылдаганыбыз туура. Ден соолугубузга зыян алып келбеген заттарды колдонгондо гана ар кандай оорулардын алдын алабыз. Бул боюнча Барометр КЖ маалымат агенттигине адистер берген кеңеш менен тааныштырабыз. Тиштин бекем, ак болуусуна таасир берген 10 азык. Сүт тиштерибиздин, сөөктөрүбүздүн бекем болуусун камсыздаган кальций, фосфат жана Д витаминине бай. Сүт азыктарын күнүнө организмге кабыл алсак, тиштин эмалин жана сөөктөрдү бекемдейт. Эгер сиз вегетарианец болсоңуз же сүт азыктарына аллергияңыз болсо, анда соя сүтүн колдонуңуз. Оя жана бадам сүттөрү кальцийге бай. Сыр тиштер үчүн эң керектүү продукт. Ооздогу шилекейдин чыгышын камсыздап, кальций, фосфат менен камсыздайт. Андан тышкары ооздо бөлүнүп чыккан кычкылды тең салмактайт. Бөлүнүп чыккан кычкыл тиштин куртташына алып келет. Алма соо тиштерди кааласаңыз күнүнө алма жеп туруңуз. Алма шилекейдин жакшы чыгышын камсыздап, эмалин сынык пайда болушун алдын алат. Тиштин сырткы катмарын тазалап турат. Алмада витаминдерге бай, анда С витамини камтылган. Түшкү тамактануудан кийин алма жесеңиз, ооздогу калдыктарды тазалап кетет. Апельсинде тишке эң керек болгон С, Д жана кальций бар. Апельсиндин ширеси ооз көңдөйүн тазалап, тишти бузуучу бактериялардан сактайт. Ар дайым апельсин ширесин ичип туруңуз. Йогурт табигый таза йогуртта белок менен кальций камтылган. Ар дайым дасторконуңузда колдонуу менен тиштерди эле сактабастан ичегилердин иштешин жакшыртыңыз. Таттуусу ар кандай кошулмасы туз берүүчү заттары жок йогурт гана пайдалуу. Жаңгак соо тиштерди камсыздоо үчүн семичке менен жаңгак жеген өтө пайдалуу. Аларда тишке керектүү минералдык заттар, витаминдер камтылган. Жаңгак клеткалары темирге, фолиевой кислотасына, тиаминге, ниацинге, магний, Е жана В6 витаминдерине өтө бай. Чай эгер сиз чайды жакшы көрсөңүз, тиштериңизге пайда. Кара чай менен көк чай тиштин куртташына алып келген бактериялар менен күрөшөт. Кара чай менен көк чайда тиштин эмалин сынып жаракат алуусун алдын алат. Албетте, эгер чайды кара шоколад. Ким ойлоптур, кара шоколад да тиштер үчүн пайдалуу деп. Кара шоколаддын курамында какао бар. Ал танинге бай. Танин тиштин жабыркашын, оозулуу болуусун алдын алып турат. Тиштин куртташынан сактайт. Ал кандын айланууну жакшыртат. Кара шоколаддын курамындагы какаонун 80% көрсөткүчү менен налга пайдалуу. Курамында кант болгонун сактаныңыз. Суу ооз көңдөйүнүн суу болушу үчүн суу чоң роль ойнойт. Шилекей жакшы чыгып турса, тиштер бекем болот. Эмалды бекемдөө менен тиште калган калдыктарды жууп кетет. Таттуусу жок сагыз. Биздин